Абасы таза, сонун жерден, аянты 5,5 соток болгон ушул участок сатылат, туугандар. Бул жакта жашаганга контейнери да бар экен, утепленный, и чоң фундамент, туугандар, забор, дарбазалар, баардык шарты кылынган. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда жазылып турат. Сатылуучу участоктун жайгашкан жери — Строитель дачасы. Сиздер бул жака келүү үчүн Южный магистраль, Барып Балыков көчөсүнүн кесилишиндеги круговойдон бир аз эле батышка карай келесиздер. Күн туунун кире беришинен могул лотоктун жанындагы көчө менен өйдө карай түз жүрсөңүздөр, сатылуучу участок жайгашкан Строитель дачада, туугандар. Анан могу жерден жүргөн, Ош базарына чейин жүргөн автобус дагы бар экен. Бул сатылуучу участоктун көчө тарабы. Строитель дачанын эң эле батыш тарабындагы көчө Теремечикова көчөдө жайгашкан. Сиздер бул көчөнөн дагы, аркы Строитель көчөнөн дагы эки тараптан кирип чыга аласыздар, туугандар, участокко. Анан бул тараптан, Күн туу тарап менен да жана көргөзгөн жерден келсеңиздер болот же болбосо мына бир аз эле бир 100 метрдей жүрсөңүздөр, бул жакта дагы бир асфальт көчө бар экен. Өйдөрөөк чыксаңыздар, Байгелди, анан Арчалыга өтүп кетесиздер, Байтик тарапка да өтүп кетсеңиздер болот. А бир аз оң тарапта, батышка карай жүрсөңүздөр, Чоң Жар, Малая Шалтага да барсаңыздар болот экен бул тарабы менен, туугандар. Участоктун аянты 5,5 соток. Түндүк чек ара мынакей бул кошунанын могу кызыл колоннасынан забор, дарбаза, калитка. Түштүк чек ара бул жерге чейин, түндүк чек ара ал жака чейин болуп калат. Анан жол кенен эле экен мынакей, туугандар. Көбүнесе негизи дачалардын жолдору кичинекей болот, мунун жолу кенен экен, туугандар, кенен. Любой транспорт менен келип, жолдун каптал жагына коюп койсоңуздар деле, бул тараптарда транспорт кенен ары бери өтө алат. Короосуна киребиз. Мына бул участоктун көрүнүшү төрт бурчтуу экен, туура формадагы участок. Участоктун түштүк чек арасы мына могу сетка менен түз кетет, туугандар. Түндүк чек арасы бул кошуна менен болгон могу профенасль деп коет беле, ушундай темир забор менен түз ары карай кетет, тротуарлар. Документи боюнча кызыл китеби, баары бар экен. Дачный участок, туугандар. И бул жакта 20 тонналык контейнер жашаганга даярдалган, сырткы утеплять этилип, ички тарабын азыр көргөзөбүз. Навес, тротуарлар. Келсеңиздер, мынакей жер жемиштер түрү менен даяр экен: помидор, перец, бул жакта ашкабак. Анан төрүндө фундаменти, азыр алдында көргөзөм силерге. Мынтип болуп, бул контейнердин ички тарабын көргөзөйүн. Мынакей, туугандар, бул контейнердин ички тарабы. Полдор ламинат, көрүп тургансыздардай, ремонт, терезеси орнотулган, сырткы тараптан жылууланган. Мындай вытяжка деп коет белем аларды, туугандар, ушундай аба айландырган дары дагы баары орнотулуптур, туугандар. Тынч, абасы таза, жакшы жерлердин бири. Бул жактан, арыктан, туугандар, суулар агып, суулардын да үнү болот. Мынакей тоолор бул жактан көрүнүп турат. Андан ары суу, электр энергиясы бар, туугандар, суу, электр энергиясы бар. Так, бул жакта могу жердеги фундаменттин биринчи этажы бүткөнгө ылайыктуу кирпичи дагы бар экен. Тротуарлар, мынакей, туугандар, жүзүм бактары бул жагынан. Анан эң эле чыгыш чек ара бул темирден болгон заборго чейин жана аркы жагында дагы бир көчө, эки тараптан дагы киргенге жай кылсаңыздар болот, туугандар. Андан ары бул жерде фундамент, мынакей ылдый тарабында подвалы дагы бар экен, почти полный подвал экен, туугандар, могу жака чейин келет экен подвал өзү. Ылдый тарабы эки бөлмө экен, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы бул объекттин 30 000 доллар сурап атыптыр. Ээсинин номери 0704 110 704, 0704 110 704. Экинчи номери 0555 820 821, 0555 820 821, туугандар. Заборлор, фундамент, кирпич, контейнер, туугандар, тротуарлар, мынакей баары даяр. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.